Урматтуу, атына заты жарашкан «Бирге аракеттен кыздар» улуттук кыймылынын мүчөлөрү, тең тренер кыздарыбыз, устаттар, ага эжекелер жана аталар, сиздердин баарыңыздарды эртеңки 11-октябрь эл аралык кыздар күнү менен чын дилден куттуктаймын. Өзүмдүн атыман, «Аталар кыздарды колдойбуз» кыймылынын атынан куттуктайбыз. Ар бир кызыбыз, Кыргызстандын көп улуттуу ар бир кызы бактылуу жашоого, татыктуу билим алууга, жаркын келечекке, эркин болууга, ойлорун эркин айтууга укуктуу. Ошол ар бир укугунан, берилген укугунан биздин кыздарыбыз эркин пайдаланып, өзүнүн билимге сугарылып, келечегин, өздөрүнө жаркын келечек түзүп деп ишенебиз жана кыздарды билим алуусун, зомбулуктан корголуусун жана түрдүү жанагы терс салттардан эмне корголуусуна биз «Аталар кыздарды колдойбуз» кыймылы кыздарыбызды колдойбуз алардан жана коргойбуз андай эмнелерден. Бар болсун биздин кыздарыбыз, аман эсен болсун, жашасын Кыргызстандын көп улуттуу кыздары!